Дейм. Жок, келип калат, келип калат. Балким, Чаткал Паткалдан ала качмак эмес беле? Ой, билбейм эми, айтып атпаймынбы, кудаларыбыздын каерден экенин деле билбейм. Балдар кеткен, ала качабыз дешип. Анан келсе, отургуза аласыз да, э? Ой, эмнеге Канчадан отургузбайм, отургузуп? Отургузам. Эми мындай эле, анан бул өтө рискованный иш. Мен башымды рисковать этип атам да. Ставканы билерсиң өзүң, элден угуп аткандырсың. Бир келинди 2000ден отургузуп атам. Биздин айылдыкын. Биздин айылга. Наркыл айылга 3000 кылып койдум. Барып Жол келишин. кереси ичинде. Жок, өстөр алып барып, өстөр алып келип, анан пакет кылып коет, кийит кече кылып коет. Расход алардан. Анан мен шашып калбайын, болсо азыр берип койсоң, жакшы болот эле. Жок, аксакал, аны берем, даярдап койгом. Кече Даярдап? атайын сизге деп бир козуну алып барып сатып, келин отургузганга деп атап койгом, аксакал. А, бала берет анда. Келинди отургузарга отургузабыз, анан молдонукун деле даярдап койгом акчасын. Эй! Нике кыйгандык. Мен өзүм кыям. А, нике да кыясызбы? Ой, анан, ой, мен жаман кыям да. А? Мен кыйганда өмүрү ажырашпайт. Өткөндө бирөөнө нике кыйып атып, үйдө телефондо айтып койдум эле, тынымсыз чалып атышат азыр. Ошон үчүн кол бошобой. А, той болсун, той болсун. Той болсун. Канчадан кыйып атасыз? Аныкы эми срок действиесине жараша. А, жакшы, жакшы, жакшы. Келин келатат, келин ата, тур. Келдими? Келин ата, тур. Келсе, киргизе бергиле бери. Турбайсың, кайната деген. А, мындайраак бас. Жаңы келген келин тартынат. Ой, эмне бала кылып келгенсиңер? Оозун текшерип койбойсузбу, ата? Ой, мунуңар кыз бекен? Ой, тунчуктурбай туруп. Ачпаңыз, ачпаңыз. Эмне? Жаман сөздөрдү айтып ийсе. Эчтеке болбойт, өлтүрөсүңөр го байкушту. Сволочь, экен. Байла, байла, байла. Ой, ата. Туура эле кылыпсың. Эй, мени Ой, ата. Келгенсиңер муну. Муну сквоштоп коюш керек экен оозун. Ой, трактор менен ала качып келсек, наркы көчөдөн бери көчөдө өтө албайт экен. Анан ошондон бери тачкага салып келбедик. Апаргыла. Апаргыла дагы чарчаткыла. Анан мен кирем. Аны албай калгандай болсун. О, ай, жанагынын үстүнө кошот окшойсуң. Муну отургузуш кыйынбы? Бул сал башкачараак го бу. Эми колдон келет дедиңиз, эми бирдеме. О, муну чарчатыш кыйын да. Союш болсо, союп койдум. Мен минтип кыйнабай эле келгем, ата, кыйнабай эле отургам. Ооба, сен согума эмне бар? Бияка, бияка, себелеп кой, бияка кой. Болду. Эй, айланайын. Эй, кая? Мен эмес, кая турчу? Көрүнбөй, жалпайтып коет, көрүнбөй тур. Сиздин деле мендей кызыңыз бардыр. Бели кат эле кызды өлүк каламды көрөйүндөр. Сендей кызым бар, бирок анча чоң эмесми? Кой деп койбойсузбу сиз жок Эй, эй! дегенде. Эй, муну аларыңар ким өзү? Күйөө баланы көрсөт. Үйдө чакырбайсың тигини. Мунун да урушканынча бар да. Күйөөсүн көрсөтпөй эле алып келе бересиңерби? Баспайсың. Кармап тур, былчыйтып койбосун. Ошол. Эй, айланайын. Айланайын, кой, коят. Коят, эй, багыңа туш келген уш экен, кой, айланайын. Кетем дейм, кой бер дейм. Эй, Мен деген. Эй, ошончо эле байланайын кой. Баардыгыбыз эле ушинтип ала качып келгенбиз. Бүт эле ошентип таш түшкөн жеринде оор дейт. Менде атаң бардыр. Эй, ошондой эле неме болсо, мына мен жатам, менден аттасаң, өтүп кетейин. Мынакей, кой, кызым, эми салтка туура келбей калат, кой, кызым. Кой, кызым, аттаба эми атаңдай нерсени. Кач деп атабыз, старик, уйди с дороги. Эй, кач деп атам азыр. Кой, кой, кызым, кой, атаңдай болгон адам, кой. Кач дедим. Эй, отур, мен уже акчасын алып койдум, отур. Эй, өзүңдөн көр. Кой, кой бер, аттап ара кетем. Еще сам напросился. Кой, эй, кармабайсыңарбы, эй, кармабайсыңарбы ананы? Эй, кармабайсыңарбы? Өздөрү качып жүрөт, эмне, каягына кармайт? Акчасын бербейсиңби? Ой, даярдап койдум, турат бул жерде. Бербейсиңби эле? Жок, анан отургузбасаңыз эле, анан кантип аны? Ой, отурбаганда ошоңуздан көчүксө жеш оңойбу? Ушунча жашымда. Акчаны алып берсеңиз, алып берем тияктан анан. Оокаты эмне болду? Эми отур эле, келинге Эт тамак. быштыбы? Быш, эми быш. Кыргызда бышкан оокатты таштабайт. Бас үйгө кире.